Саламатсыздарбы, урматтуу телегөрүүчүлөр. Эфирде ГАЛ сусуз маек көрсөтүүсүнүн кезектеги чыгарылышы. Бүгүнкү көрсөтүүбүздүн мейманы коомдук ишмер Берикбаев Дөөлөтбек Кулубаевич болмокчу. Агай, көрсөтүүбүзгө куш келипсиз. Рахмат сизге. Быйыл өмүрдүн ушул 75-чи күзүн тосуп жатыптырсыздар. Анан ушул артка кылчайып бир балалык мезгилиңизге, киндик кан тамган кичи мекениңизге кайрылып, ошол мезгилден баштап ошол кезде эскерсек да. Мен Акталаанын Баятов айылында илгери дөбөлжүн болуп жатып, 47-жылы төрөлүп турмун, кызматчы үйлөсүндө. Атам Берикбаев Кулубай ошол кезде райзо деп койчу. Азыркы мына айыл чарба департаменти бар эмес, ошондой кызмат экен, ошонун начальниги экен. Андай киши райком иштептир, андан райисполкомдо райондук аткаруу комитеттин төрагасы деп койчу, райисполком ошонун баш төрагасы болуп иштеген. 9 бир тууган болгонбуз. Апам ошол балдарын карап, анан жолдошуна атайын иштеш үчүн шарт түзүп, анан үй кызматкери болуп калды да, кызматчысы болуп жүрдү. Апам өмүр бою үйдө бизди тарбиялады. Биз 9 бир тууган элек, 3 кыз 6 эркек. Анан баарысы да жогорку билимди алышты. Айыл чарбаны бүтүштү, медиктикти бүттү, экономика жагын бүттү. Шыгылуу ар бир тармактан жогорку билим алышып, анан ар кайсы тармактарда иштеп жүрүштү. Азыр ошол агалардан, бир туугандардан 4-өөбүз калдык. Сиздин балалык учуруңуз согуштан кийинки мезгилдерге туура келип калат экен да. Ошол мезгилди бир айтып берсеңиз да, ошол кезде баягы элдин турмушу кандай эле, ошол кездеги мамлекеттин абалы кандай эле? Мен эми согуштан кийин 47-жылы төрөлдүм. Анан баягы эс тарткан мезгилде уже акыл эс болуп, мектепке жаңы бара турган болуп, анан мектепти окуп калган мезгилде турмуш оор эле болчу. Андан мурда өтө оор болгон экен. Согуштун учурунда, согуштан кийин биз бир 53-54 жылдарда кичине элди аралап көрүп, ойноп, көчөдө жүрдүк балдар менен. Жаштык, айылдын балдары чогуу аралашып дегендей. Анан Баятовду жөнүндө айтайынчы, абдан көчөлөр чаңдуу эле. Бир асфальт анамына деген иште жок. Ошол 50 жылдардын 60 жылдарга чейин ошондой болчу. Анан жалпактамдар, боз чопотамдар, андан шифер деген жок. Ушундай шартта. Анан маданият деле чөйрөсүндө бир кичинекей клубубуз бар эле. Дүкөндөрдүн баары илгерки курулган боз чопо жалпак дүкөндөр көчөлөрдө. Ушундай эми оорчулук эле заман болчу. Кыйынчылык эле мезгил болчу. Ушул мезгилде эл турмуш деле татаал, алган айлыктар да төмөн, жашоо турмуш деле төмөн. Ушундай мезгилдер болду. Анан 50 жылдын аягынан баштап, анан 60 жылдын башынан баштап анан турмуштар оңолду. Эми ошол кезде мен сиздерге мындай айткым келет. Атам жетекчи кызмат иштеген экен. Анан биздин үйүбүз райкомго жакын эле. Ушу болгону бир машина бар эле райкомдо ушул 50 жылдардын башында. Анан калгандардын баары ушул ат менен атайын ат сарайы болуп, ат багып, анан чарбаларга чыкканда бүт баягы командировкага чыкканда азыркыдай машина кайда, ат менен анан алыскы чарбаларга чейин 50-60 километр. Нарын дарыясынын аркы чарбаларга чейин ат менен барып кыдырышып, жумалап жатып, баягы барып көрүшүп, чогулуштарын өтүшүп, ушинтип келип жүрдүк биз бала кезде. Эрте менен эрте кетишер эле. Анан бир кезде ошол баягы Сталин тартибинен кийин ошол көпкө сакталган экен. Түнкү саат 12-ге чейин иштешчү. 10-12-ге чейин иштешчү. Контордо олар кадимкидей эле жетекчи кызмат иштегендердин баары ушундай тартипте эле. Бала кезде билип калганым ушул. Эми биз болсо бала кезимде Баятовдо чаңдуу көчөдө анда-санда бир машина жүрөт. Ошонун чаңына, боз чаңга чуркап, ойноп, босолоп келип апабыздан таяк жеп, экелөө көзүбүз калат чаңга басылып. Анан ошентип чоңойдук. Ошондой мезгилдерди өткөн. Мектепке кирди. Ал эми мектепте биринчи орус классы ачылды да, ошол мектепке окуп, анан
Россиядан bir жаш кыз келген экен. Валентина Михайловна деген, Вера Михайловна деген. Анан биз аны берими каламады эле баягы кыргызча билбей, жакшы түшүнбөй, жарым жыл, бир жылча орусчаны да түшүнбөй кыйналып жүрдүк. Бирок ата-энебиз баягы ушуну окугула деп анан аралашып анан уже орус класс болуп анан окуп кеттик. Кесипти тандоодо ошол атаңыздын кеңеши болду, ошо сиздин бир студенттик кураңызга, кесип тандооңузга кайрылсак да. Атамдын өз иштеринин адам экен, жана чарбаларда. Жана тиги Баятовдун центринде атам курган клуб азыр дагы мына элге кызмат кылып турат. Типовой клуб курган. 800 кишилик. Анын бир башын айыл өкмөтү алып калды. Ошол атам курган имарат, ошол айыл өкмөт турат азыркыга чейин. Атам курган мектепти 2 жыл болду бузушуп, 10 жылдык мектеп. Стандарттуу жакшынакай мектеп болчу, анан эскирди да. Жаңы 2 этаждуу типовой жакшы мектеп курушту, бул Баятовдагы. Анан наркы азыр Жергетал айыл өкмөтү турат. Жергетал айыл өкмөтүндө курган клубу эмгиче турат. Конторасында ошол айыл өкмөтү отурат. Мектеби болсо балдар окуп атат азыркыга чейин ушул 60-65 жыл мурун курулган нерселер да. Анан ошондой иштерман киши экен. Ошол элге алынып иштеген адам. Мен ушул ата жолун улайын деген бала кезде кыялым бар эле. Мен атамдын иши, атамдын мамилеси, атамдын эл менен жүргөн жыйындар, өткөргөн жыйындардын баарында бала болсом дагы мен катышып калдым, көрүп калып жүрдүм. Ошол атамдын жолун улайын деген максатта атам агроном эле адистик. Анан мен айыл чарба институтуна бүтүп келгенден ушул атамдын жолун улайын деп айыл чарба институтуна кирип агрономия факультетин бүтүп, анан 71-жылы ошол атам иштеген Жданов колхозунун башкы агроном болуп барып иштейм, эмгекчи жолумду ошондон баштадым. Ушул эмгекчи жолуңузда жалпы 34 жыл тажрыйбага ээ болуп турсуз. Андек эле ошонун басымдуу бөлүгүн ошол өзүңүздүн эле кийимдик кантамган Актала жергесинде көрүп турсуз да. Андек эле ошол сиз иштеп турган мезгилде ошол эмне өзгөчөлүктөрү болду, кандай өнүгүүлөр болду? Мен агроном болуп иштеп турдум, андан главный экономист болдум, анан райкомго алышты, инструктор кылып, андан обкомго, Нарын обкомуна айыл чарба бөлүмүнүн инструктору болуп, Асанов Карыпбек билесиздер да, Төлөбек Өмүралиев болуп, ошол сельхоз отделде иштешип калдык. Андан кийин мени 80-жылы 2-секретарь кылып Акталага жүрөштү. Актала райком партиясына. Андан 6 жыл иштедим. Андан 86-жылы мына райисполкомдун төрагасы болуп шайлашты да. Бул райондо аткаруу комитети төрагасы, бюджетти башкарасың, чарбалык ишти башкарасың. Азыркы мына биздин аким сыяктуу кызматта укугуң өзүңдө, өзүң чечим кабыл аласың деп. Ошол кезде райондун элинин күчү менен, райондун ички резерв каражаты менен, анан райондо мына өзүбүздүн демилге менен, жетекчилик менен көрктөндүрүү, жашылдандыруу, айылдардын ажарын ачуу, ушугулуп өзүбүз жашаган жерди көрктөндүрүү, сулуулап, жакшы айылга, таза айылга, элге шарттуу айылга айландыруу менин максатым болду. Анан мен бир 15 күндөн кийин эле шайлангандан кийин ушу бир апрелдин бири бекен, экиси бекен райисполкомдун аппараты иштеген 22 адам бар эле, работниктер. Ошондон атайын бир 10 метр, 15 метр жерге типовой арыктарды куюп, арык куюп, бетондоп, ортосуна бир 2 метр тротуар салып, арыкты болсо архитекторлордун сызмасы менен ол Бишкекте жаткан арыктарга окшоштуруп көчөдө. Анан ошол жерге семинар өттүк. Семинарга мекеме жетекчилерин, айыл аксакалдарын, квартальныйлардын башчыларын чакырып туруп, анан мондай кылып оңдойлу Баятовду. Колубуздан келет, элди көтөрөлү, үндөйлү деген максатта ушу семинар өтүп көргөздүк на практике. 15 метр беле ушундай тротуар салып. Анан bir 20 километр жерде асфальт цех бар эле, асфальт чыгарат. Мен ушуну алып келип, мына 500 метр жердеги Көктөбө деген жерге алып келем.
көчүрүп келет. Анан асфальт чыгат. Анан көчөлөрдү асфальттайлы. Чыгылып айылыбызды оңдойлу деп ушуну көрктөрдү баштадык. Көчө бойлой эки тарабына кээ бир көчөлөргө 2ден арык, кээ бир көчөлөргө тарап 4төн арык кылдык дагы. 4 жыл, 5 жылдын ичинде Баятовдун ичине 48 километр типовой арыктарды курдук. Көчө бойлоту. Азыр жатат, каланды, сынды. Бирок эми турат, көрдү эле турат. Андан 18 көчөнү асфальттадык. 15 километр асфальт тротуар жатат. Баятовдун ичинде 15 километр асфальтталган тротуар жатат. Биз 20 аялдама куруп, аны да конкурс менен архитектуралаштырып куруп, 2 айылдык маршрут ачтык, автобус менен каттап, айылдын ичинде 2 маршрут ачылды. Көчө 2 маал жуулуп турду. Атайын спецмашина нарында жуулчу эмес, биздин Акталада жуулчу Баятовдо көчө. 2 универмаг курдурдук. 10 чакты павильон курдурдук, соода точкаларын курдурдук. Анан ортосуна, 2 чоң универмагдын ортосуна тегерек кылып туруп, чоң сахна, маданий иш-чараларды, чогулуштарды өткөнгө, эл менен жыйындарды өткөнгө, 2 метрлик бийиктикте, узуну 80, туурасы 40 метр келген, килейген, дарыядай болгон бассейн салдык. Азия өлкөлөрүнүн фестивали болуп калды. Азия өлкөлөрүнүн фестивали болду, фольклорлук фестиваль. Анан бу Кыргызстанда биздин Тоо шагын деген ансамбль бар эле, ошол жаккан экен. Анан ошону мен жетектеп алып Японияга алып бардым. Анан ошол жерден кайтаарда керектүү оборудование ала келдик дагы. Анан келип ошол жерден дипломат болуп кайтты биздин балдар. Кыргызстанда баягы телевидение, жеке менчик телевидение, телестудия деген маселе жок кезде, ошол улуттук баягы борбордук канал турган кезде ошо Акталадагы өзүнчө бир өзгөчөлөнгөн бир студия ачкан элеңиз да, ушулга да токтолуп кетсеңиз да. Япониядан ала келдик. Каражатты Япониядан да биздин концерт үчүн берген. Анча мынча акча берген, эми аларга келсе арзан эле экен. Аппаратура алып келдик мындай. Анан адис балдар бар эле биздин телекомдо. Мыкты балдар бар, бир инженер бала. Анан ошол аркылуу алып келген оборудование, ошондон сүйлөшүп кеткенбиз да, алып келип анан телевидение болуп калды. Анан муну алып баруучу режиссеру да, алып баруучу да райкомдун инструктору менен аппаратчылык иштеген, акимчилик иштейт. Дагы бир кыз бар эле алып баруучу, ал болсо ошол жердеги машинистке секретарь эле ошол. Ушул экөө постоянно, анан оператор бала, телекомдо бала, ушул үчөө постоянно уюштуруп, жумасына 2 жолу 2 саат, 3 саатка чейин кээде концерттер менен берип атты да. Анан эми максатыбыз эмне үчүн биз аны? Мен мурда ойлоп жүрчү элем ушундай. Биз эл менен бийликти жакындатуу үчүн жаздык. Ал кезде КТРКда бар болчу Бишкекте, анан Ошто бар болчу. Оштун телевидение бар. Башка бир областта, бир шаарда, бир районда жок. Менчик жок. Сиз легендарлуу парламентте депутат болуп калдыңыз да, ошол мезгилди айтып берсеңиз да, легендарлуу парламентте кандай эле, мисалы, деги эле өзүңүздүн жеке пикириңизде ошол азыркы парламент менен ошол кездеги парламенттин айырмасы, ошол кезде мисалы үчүн жаңы эгемендүүлүккө болуп атканда тарыхый бурулуштар, өзгөрүүлөр, ошол легендарлуу парламенттердин катышуусунда өткөрүлдү да. Легендарлуу парламент бул өзгөчө парламент болду. Бул жерге себеби мыкты илимдин, мыкты илим чөйрөсүнүн мыкты адамдары келди, академиктер. Чыгармачылык чөйрөлөрүнүн ар тармагынан мыкты адамдар келди. Альтернатива менен келди. Мен өзүм дагы альтернатива менен шайландым. Баарыбыз ушу көпчүлүгү ошол жерде бир 80% жанагы альтернатива менен келди. 350 депутат эле мыкты, билимдүү, тажрыйбалуу, ишти билген ишкерлер, заводдун директорлору, фабриканын баш директорлору, айылдан келсе дагы жетекчилер келсе, башкармалар, жадистер келсе, эл арасында авторитети бар. Сүйлөгөн мына Текебаевдер катардагы мугалимден келип баштаганда ошолдо. Символикаларды кабыл алды, туу кабыл алды, гербти кабыл алды, гимнди кабыл алды. Жана башка көп экономикалык
тармактарга, айыл чарбасы болобу, өнөр жайы болобу, көп жаңылактар, реформалардын негиздеп, закондордун баарын чыгарып берип турду да. Парламент өзү бул закон чыгарып турган орган да. Анан биринчиден ушу жакшы закондорду алдыны көрө билип, кыргыздардын өнүгө турган, өсө турган мыйзамдарды чыгарып берсе жакшы болот да. Анан көбүнчө булар майда иштерге талашып, бир жаат болгонсуп, майда иштер менен алек болот, алектенет, алаксыйт ошондой иштер менен. Анан булардын маданияты жакпайт мага, мисалы, орой сөздөр менен сүйлөшөт. Айрым депутаттар жана келген министрлерди жөн кекетет, инисинде, баласындай, өздөн улуу болсо дагы, замдарды болсо кадимкидей эле омуролоп коюп атышат. Маданият деген керек да. Анан эми жеке турмушуңузга өтсөк, учурда үй бүлөңүз жөнүндө маалымат бере кетсеңиз. Мен үй бүлөм, мен институт бүтүп аткан мезгилде Султанова Бегайым Эрмековна деген пединститут окуучу эле. Экөөбүз сүйлөшүп жүрөм, баш коштук. Өзү биолог, химик. Анан экөөбүз чогуу барып, чогуу иштеп ошол жерде, чогуу жашап ушул күнгө чейин менин канатым, менин жардамчым, мен мындайча айтканда мен жөлөк таяп, экөөбүз бирге жашап келатабыз. 2 уулду болдук, 2 кыздуу болдук. Бир уул Масыр улуусу бул арабаны иштеп атат. Арабаны ротация менен барды. Экинчиси Могу Аламидин районунун акимчилигинде орун басар эле. Баягы эмеде коронавирус маалында акими да ооруп калды, бир заместитель да ооруп калды, аппаратында тең ооруп калыптыр, коронавирус болуп. Анан бул жалгыз штабтын башчысы болуп, баягы тамак ашын таратып, минтип, контролдоп, өтө шаарга жакын проблемалар көп элде. Анан ошондон коронавирус болуп өзү бир ада кете берди. 46 жашта эле кетип калды. 2 жыл болду. Баягы черный июльде кетти да. Ошол оор мезгилде кетти. Андан кийин кызым бар, ал Москвада, жолдошу жанагы ОДКБ линиясында, тиги милицияда кылмыштуулук менен, өзгөчө кылмыштуулук менен каршы күрөшүү боюнча ошол Кыргызстандын представители, полковник ошол жерде иштейт. Кызым болсо жогорку билимдүү, үй бүлөсүнүн бала чакасы менен балдары майда. Анан биякта дагы бир кызым бар, ал шаарда турат, ада жогорку билимдүү. Ада азыр кичинекей баласы бар, ушу менен болуп атат. Жолдошу азыр бизнесте кызмат кылып атат, мурда кызматкер эле, анан бизнеске кетип калды. Сиз өзүңүздү бактылуу адаммын деп эсептейсизби? Бактылуу эле адаммын деп эле эсептейм. Мен оюмда максатым эмне ошонун көбүн аткардым дейм. Мен сыймыктанган нерсем 12 чарба бар эле, ошонун 6-10 реформа жүргүздүк. 150 000 кой тараттык. Жерин тараттык, 1000ден ашык айыл чарба имараттарын тараттык элге. Биз элдин өзүнүн мүлкүн, малын өз кол менен тараттырдык. Бир чыр-чатак, бир арс биз таратып бүткөндөн кийин мен ошол уюшулган 6 чарбаны 1 жыл тегеренгенден кийин жыйынтыгын чыгарып койгон, ошол малдан кийин которулуп кеттим. Ушул 1 жылга чейин таратканда да, 1 жылдан кийин дагы чоңдор алып кетти, активдер бөлүп кетти, муну бул алды, тигил деген болгон жок. Ийгиликтүү адам болуш үчүн кандай болуш керек? Ийгиликтүү адам болуш үчүн менин өзүмдүн личный оюм, адам төрөлгөндө эле бир 3 милдет кошо түшөт экен. Бул адамдын өзүнүн алдында милдети. Ал адам болуп тарбия билим алыш керек, маданият керек, окуш керек, издениш керек, жакшы адамдарга жанашыш керек. Ар тараптан өзүн инсан кылып даярдаш керек. Мына ушул өзүнүн милдети. Дайым окуш керек. Мына мен 75-ке чыктым, эмгиче окуйм. Биз 60-убузда байбичем экөөбүз англис тили үйрөндүк, окудук. Ушу кухняда отуруп алып окудук. Азыр биз четке кыдырып чыгабыз.
бизге тилмештин кереги жок, бытовой деңгээлде билебиз. Мына адам өмүрү кеткенче эле аракет кылып, изденип, окуп, жаңыланып, мээни толуктай бериш керек экен. Окумуштуулар айтып атпайбы, мээни 8% иштейт экен. Калган 92% эс алып жатат экен. Ошол жагын иштетишибиз керек экен да. Бул үй бүлөсүн жакшы багып, элден кем кылбай, жакшы кийинтип, жакшы тарбиялап, бала чакасын окутуп, иштетип, кеңеш берип, аталык милдетин аткарып, бул үй бүлөнүн алдында, ата-эненин алдында милдет экен. Анан үчүнчү милдет ата журттун, мамлекеттин алдында. Армияга барасыңбы, инженерсиңби, же болбосо малчы, фермерсиңби, налогун төгөсүң, продукцияны төгөсүң, мамлекетке кызмат кылып атасың, жетекчисиңби, таз иште, коррупцияга катышпа деген милдеттер турат экен да. Эл үчүн иште, мамлекетиң үчүн иште, мамлекеттин кызыкчылыгын биринчи орунга кой. Мына ушундай 3 милдетти аткарсаң, эң негизги милдетиң атаң менен энеңдин алдындагы милдетти ошондо аткарган болот экенсиң толук. Бизге бөлүнгөн убакыт соңуна чыгып баратат. Сизге эркин микрофон. Мен көп мамлекеттерди кыдырдым. Эч нерсе жок. Шагыл менен кумду куруш үчүн башка мамлекеттен сатып алган, ичер сууну сатып алган мамлекеттер бир гана нерсенин эсебинен өсүп атат. Бул тартиптин, ынтымактын эсеби. Бизде баары бар. Менделеевдин элементтеринин баары бар. Бизде кен байлыгы, эл байлыгы, жер байлыгы баары бар. Бизде бир гана нерсе жок. Тартип менен ынтымак жок бизде. Эгер биз тартип менен ынтымакты бекем сактасак, Кыргызстан келечеги кеңири деп ойлойм. Ишенем. Менин ички аң сезим ушундай ишенет. Бүгүнкү программабыздын коногу коомдук ишмер Берикбаев Дөлөтбек Кулубаевич болду. Агай бизге убакыт бөлүп маек урганыңызга чоң рахмат. Ийгилик каалайм. Урматтуу телекөрүүчүлөр, кайрадан эфир аркылуу көрүшкөнчө сак саламатта калыңыздар.